Ушул центр боюнча бир эки ооз жакшы пикиримди айткым келди. Өзүмчө, чын жүрөктөн, өзүмдүн жүрөгүм эзилип, ушундай болуп турган чагым. Биринчиден, Аллах Таалага миң иреттен ыраазычылык болгон болсун, кыргыз элине ушундай центрди насип эткенге, кыргыз айыбызды насип эткенге миң иреттен ыраазычылык. Бул жерден эмне мага таасирлүү болду? Мен баягы күнүндө дагы айттым эле, эки эле ооз сөз. Биринчи, күнөөнү өзүңөн изде, күнөө кайсынан коргонгонду билбейбиз. Экинчи, ширк эмне? Биз ойлоп жүрүптүрбүз, шириктин баарын эле индустар менен эле кытайлар деп курсагыбыз тырмап жүрө бериптирбиз да. Ширикти ойлоп туруп жана сүйлөп туруп кылып колдогонубузду биз билбептирбиз. Кыргыз элин, кыргыз элибизди ушул шыпаа таба турган, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүнөн чыкпай шыпаа бере турган, чоң, жакшы жакшы соопчулук кыла турган центрге айландырып дуба кылат элем. Себеби өзүңүздөр көрүп атасыздар, мен 30 жылдан бери медицинанын бир деңгээлде токтоп калганын байкадым.